Сарызөнчүйдүн дыйкандары быйыл сууга суу тартыштыгынан азабын тартышууда. Былтыркы жылга салыштырмалуу суу 40% аз. Мындан улам облус башчысы жана тийиштүү адистер чечүү аракеттерин көрүшүүдө. Азыр бүт аракеттердин жумшап атабыз. Жанагыраки эң акыркы точка бул Панфилов району, ошо Панфилов районуна жеткишкенге. Мына бүгүн бир кубтан ашык бир куб 700 секундасына кирип баштады. Ошону биз кармап алганга аракет кылып атабыз. Эми баягы сууну эң негизи сууну аягынан анан бөлүштүрөт да. Ошентип бөлүштүрүү иштерин чарасын көрүп атабыз бүгүнкү күндө. Андан тышкары насосторду жанагы скважинага орнотуп дайындап атышат. Аяктан уже суу берип башташты. Кээ бир дыйкандар ошо скважинаны эле бергилебиз бизге деп өздөрү насос сатып алып алар аракеттерин кылып атат. Суга суунун жетишсиздигинен улам быйыл түшүм 30-40% аз болууда. Жай айынын башында Чоңчуй каналында 41 куб суу бар болсо, азыркы учурда суунун көлөмү 38,9 кубка азайган. Суга суу таңкыстыгы Чүй облусунун бардык райондорунда жаралууда. Маселен, Сыгата районунда жалпысынан 55371 гектар айдоо жери бар. А бирок суга сууга болгон тартыштык дыйкандардын кабыргасында турат. Мына азыр Сыгата БДРында турабыз. Бул 3 миллион куб суу бата турган жер. Бул менен почти 20000 гектар жер сугарат. Мына өзүңүздөр көрүп аткандай, бүгүнкү күндө тоо булактарынан суунун астыгынан ошо БДРсин суунун жоктугунан ошо көп проблемабыз ошодон чыгып келип атат. Ушундай суу тартыш учурунда жаан тамчылатып сугаруу ыкмасы азыркы учурда абдан үнөмдүү жана пайдалуу технология экенин көрсөтүүдө. Сыгата районунун Красная речка айылындагы тамат заводу 600 гектардан ашуун жерге помидор тигип, тамчылатып сугаруу ыкмасын колдонуп, суу көйгөйүн чечүүдө. Белгилей кетсек, кургакчылыктан улам Чүй облусунун дарыяларында суу нормадан 2,5 эсе аз болду. Сыгата суу сактагычына топтолгон суу толугу менен агызылып, учурда 2,5 куб метр суу секундасына агып чыгууда. Ал эми Чүй жана Сыгата районундагы 9000 гектардан ашуун жерди сугаруучу Гегети суу секундасына 1 куб метр гана суу берүүдө. Айдана Асан кызы, Эсенбек Үсөнов, СТВ.